Кудайдын чакырыгы 14 февраль. Кайрымдуулукту адамдарга көрүнүш үчүн кылуудан сак болгула. Бул жерде кылып жаткан ишибиз эмес, кандай жүрөк менен кылып жатканыбыз маанилүү экени айтылып жатат. Ар бир ишенүүчү эсинен чыгарбай алып жүрчү сөздөр. Кайрымдуулук иштери, жакшылык иштери, муктаждарга жардам берүү, мунун баардыгы Кудайдын эркине туура келет. Бирок Иса бир нерсе тууралуу айтып жатат. Адамдарга көрүнүш үчүн кылып жатсак, анда мунун баарынын баасы кетет. Муктаж адамга жардам беришибиз мүмкүн. Ооруп жаткан адамга барып, улгайган адамдарга жардам берип, кимдир бирөөгө акча каражатын дагы курмандык кылышыбыз мүмкүн. Бирок кылганыбыздын баасын кетирбейли десек, Кудайдын алдында кылганыбыз туура. Адамдардын көзүнө көрүнүш үчүн кылгандар да көп. Контент үчүн, лайк үчүн, комментарий үчүн, добуш үчүн. Адамдарга караганда Кудайдан мактоо угуп, андан сыйлык алган жакшы эмеспи? Ыйсанын мындай сөздөрү эсибиздеби? Ал эми сен кайыр берип жатканыңда, оң колуң, сол колуңдун эмне кылып жатканын билбесин. Кайырды жашыруун бер. Жашыруун кылынганын көргөн атаң сага тиешелүүнү ачык эле берет. Жашыруун кылынган кайрымдуулук биздин мүнөздү да калыптандырат. Ал жүрөктү текебердиктен бошотот жана адамдар алдында эмес, Кудайдын алдында жашаганга үйрөтөт. Мындай адам адамдардан мактоо күтпөйт. Анткени Кудай Атанын алдында жашоосу ачык. Жакшы иштерибиз Кудайга болгон сүйүүбүздү жана ыраазычылыгыбызды чагылдырып турсун.